сабак. Саламатсыңарбы, жалпы 2-нчи класстын окуучулары. Силер менен жадыраган жаз мезгилинде көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Сабакка даяр болсоңор, анда сабагыбызды баштайбыз. Эле сабак. Сабагыбызды бүгүнкү сабакка тиешелүү эрежелерди эстеп алалы. 4 жана 2'nin көбөйтүндүсү. 8. 5 жана 2'nin көбөйтүндүсү. 10. 7 жана 2'nin көбөйтүндүсү. 14. 8 жана 2'nin көбөйтүндүсү. 16. 9 жана 2'nin көбөйтүндүсү. 18. Бул тунтмалардын маанисин табууда 2'ге көбөйтүүнүн жадыбалын колдондук. 2'ге көбөйтүүнүн жадыбалында көбөйтүндүлөр 2'ге чоң экендигин билдик. Эми 2'ге бөлүүнүн жадыбалын эстеп алалы. 8 жана 2'nin тийиндиси. 4. 12 жана 2'nin тийиндиси. 6. 14 жана 2'nin тийиндиси. 7. 16 жана 2'nin тийиндиси. 16. 18 жана 2'nin тийиндиси. 9. Биз 2'ге көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалын эстеп алдык. Алган билимиңерди унутпай, бүгүнкү сабакка туура колдоносуңар деген ишеничтемин. Тегерекчелердин жардамы менен туюнтманын маанисин тап. 3 жана 3'tün көбөйтүндүсү. 9. 6 жана 3'tün тийиндиси. 2. 9 жана 3'tün тийиндиси. 3. 12 жана 3'tün тийиндиси. 4. Бул туюнтмалардын маанисин табууда эмнени айтууга болот? Бул туюнтмалар 3'tü көбөйтүүгө жана бөлүүгө берилген. Демек, бүгүнкү өтө турган тема 3'kö көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалы. Бүгүн сабакта көбөйтүү жана бөлүү амалынын пайдаланып, 3'kö көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалын түзөбүз. Алардын жыйынтыгын салыштырып, мисал, маселе иштейсиңер. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүү амалына алмаштырып жазып, жана аны оксак, ал мындайча. Көбөйүүчү 1, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 3. Демек, 1'den 3 жолу бул 3 деп окулат. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 2, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 6. Демек, 2'den 3 жолу бул 6 деп окулат. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 9. Демек, 3'tün 3 жолу бул 9. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 4, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 12. 4'tün 3 жолу бул 12. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 5, көбөйтүүчү 3, көбөйтүндү 15. 5'ten 3 жолу бул 15. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 6, көбөйтүндү 18. 6'dan
3 жолу бул 18. Бирди кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 7, көбөйтүндү 21. 7'den 3 жолу бул 21. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 8, көбөйтүндү 24. 8'den 3 жолу бул 24. Бирдей кошулуучулардын суммасын көбөйтүүгө алмаштырсак, көбөйүүчү 3, көбөйтүүчү 9, көбөйтүндү 27. Демек 9'dan 3 жолу бул 27. Жогорудагы туюнтмаларды өсүү тартибинде таблицага жайгаштыргыла. Балдар, биз 3'кө көбөйтүүнүн жадыбалын түздүк. Эмнени байкадыңар? Келип чыккан көбөйтүндүлөр бири-биринен 3'кө чоңойду. 3'кө көбөйтүүнүн жадыбалын мындай уксак болот. 3'дөн 2 бул 6. 3'дөн 3 бул 9. Эми 3'кө көбөйтүүнүн жадыбалын колдонуп, 3'кө бөлүүнүн жадыбалын түзөбүз. Ал үчүн көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыгат. Ал мындайча. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыгат. Катылган сандарды тапкыла. Текшергиле. 3 жана 2'нин көбөйтүндүсү 6. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыгат. Жана көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, биринчи көбөйтүүчү келип чыгат. 3 жана 3'түн көбөйтүндүсү 9. Көбөйтүндүнү 9'du birinci köbötüçüge bölsök, ikinci köbötüçü 3 gelip çıkat. 3 jana 4'tün köbötündüsü 12. Köbötündünü birinci köbötüçüge bölsök, ikinci köbötüçü 4 gelip çıkat. Köbötündünü ikinci köbötüçüge bölsök, birinci köbötüçü 3 gelip çıkat. 3 жана 5'tin көбөйтүндүсү 15. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү 5 келип чыгат. Көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, биринчи көбөйтүүчү 3 келип чыгат. 3 жана 6'nın көбөйтүндүсү 18. Көбөйтүндүнү birinci көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү 6 келип чыгат. Көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, биринчи көбөйтүүчү 3 келип чыгат. 3 жана 7'nin көбөйтүндүсү 21. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү 7 келип чыгат. Көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, биринчи көбөйтүүчү 3 келип чыгат. 3 жана 8'din көбөйтүндүсү 24. Көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү 8 келип чыгат. Көбөйтүндүнү экинчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, биринчи көбөйтүүчү 3 келип чыгат. 3 жана 9'dun köbötündüsü 27. Köbötündünü birinci köbötü üçüge bölsök,
2-чи көбөйтүүчү 9 келип чыгат. Көбөйтүндүнү 2-чи көбөйтүүчүгө бөлсөк, 1-чи көбөйтүүчү 3 келип чыгат. Жогорудагы тоюнтмаларды өсүү тартибинде таблицага жайгаштыргыла. Балдар, биз 3-кө бөлүүнүн жадыбалын түздүк. Эми 3-кө көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалын колдонуп, бул тапшырмаларды аткаргыла. 3-кө көбөйтүүнүн жадыбалына туура келбеген көбөйтүндүлөрдү алып салгыла. Эми текшергиле. 7, 42, 14 жана 13 сандары 3-кө көбөйтүүнүн жадыбалынын көбөйтүндүлөрүнө кирбейт. 3-кө көбөйтүүнүн жадыбалын колдонуп, берилген таблицаны толтургула. 3-төн 2 6 3-төн 6 18 3-төн 9 жолу 27 3-төн 4 жолу 12 3-төн 7 жолу 21 Эми маселе иштейбиз. Маселени кунт коюп уккула. Чоң эне 6 небересине 3-төн дан куурай берди. Чоң эненин канча дан куурайы болгон? Маселе эмне жөнүндө болду? Маселе чоң эне неберелерине дан куурай бергендиги жөнүндө болду. Маселенин суроосу чоң энеде канча дан куурай болгон? Маселенин суроосуна жооп берүү үчүн ар бир балага 3-төн дан куурайдан беребиз. Анын эсебин табууда 3-тү 6-га көбөйтсөк, көбөйтүндү 18. Демек, маселенин жообу чоң эненин 18 дан куурайы болгон. Эми бөлүүгө карата маселе иштейбиз. Бир кат куточасы 3 сом турат. 21 сомго канча кат куточа келерин бөлүү амал менен таап алабыз. Ал үчүн 21 сомду 3 сомго бөлсөк, тийинди 7. Демек, маселенин жообу 21 сомго 7 кат куточасы келет. Ой жүгүртүүгө да маселе иштейбиз. 2 алманын салмагы 3 лимонго барабар. Ал эми лимон 2 өрүктүн салмагына барабар. 2-чи тараза тең салмакта болуш үчүн канча өрүк салыш керек? Ойлонобуз. Эми текшеребиз. 2 жана 3-түн көбөйтүндүсү 6. Демек, 2 алманын салмагы 6 өрүккө барабар. Эми белгисиз көбөйтүүчүнү тапкыла. Кайсы эрежени колдонобуз? Белгисиз көбөйтүүчүнү табыш үчүн көбөйтүндүнү белгилүү көбөйтүүчүгө бөлөбүз. Анда 27 жана 9'дун тийиндиси 3-кө барабар. Демек, 2-чи көбөйтүүчү 3 саны. Белгисиз бөлүнүүчүнү тап. Кайсы эрежени колдонобуз? Белгисиз бөлүнүүчүнү табыш үчүн тийиндини бөлүүчүгө көбөйтөбүз. Анда 5 жана 3-түн көбөйтүндүсү 15'ке барабар. Демек, бөлүнүүчү 15 саны. Сабагыбызды бул тапшырмалар менен жыйынтыктайбыз.
Бөлүү амалынын компоненттерин атап, туюнтманын маанисин табуу менен кичинекей атлетти тепкичтен түшүрүүгө жардам бергиле. Бөлүнүүчү 27, бөлүүчү 3, тийинди 9. Бөлүнүүчү 18, бөлүүчү 3, тийинди 6. Бөлүнүүчү 12, бөлүүчү 3, тийинди 4. Бөлүнүүчү 3, бөлүүчү 3, тийинди 1. Азаматсыңар, кичинекей атлетти да тепкичтен түшүрүп алдык. Туюнтманын маанисин тапкыла. 27 жана 3'tün тийиндиси 9. 9 жана 3'tün тийиндиси 3. 18 жана 6'nın тийиндиси 3. Бүгүн сабакта көбөйтүү амалын колдонуп, 3'kө көбөйтүүнүн жадыбалын түздүңөр. Көбөйтүү жана бөлүү амалынын байланышын колдонуп, көбөйтүндүнү биринчи көбөйтүүчүгө бөлсөк, экинчи көбөйтүүчү келип чыгат деп, 3'kө бөлүүнүн жадыбалын түздүңөр. Бөлүү амалынын компоненттерин атап, туюнтмалардын маанисин таптыңар. 3'kө көбөйтүү жана бөлүүнүн жадыбалын жаттап, алгыла жана унутпагыла. Эле сабак. Эми сөзүмдүн аягында ар бир сабакта алган билимиңерди өз турмушуңарда колдонгула. Кийинки сабактан көрүшкөнчө сак саламатта болгула.